Эмне үчүн бул сөздөр окуш окулбайт? Сиз бул сөздү cap, ал эми бул сөздү cape деп эмне үчүн башкача айтылаарын ойлоп көрдүңүз беле? Cap бул жабык муундуу сөз. Жабык муун, closed syllable деген эмне? Бул бир муундуу сөздүн аягында бир же бир нече үнсүз консонант деп коебуз, тамгалар менен бүтөт. Мында үн кыска айтылат. Мисалга, sit, dog, cat. Cape бул ачык муундуу сөз. Ачык муун, open syllable деген эмне? Мында бир муундуу сөздүн аягы үндүү, vowel менен бүтөт. Мында үн узун же созулуп айтылат. Мисалы, he, go, my. Келиңиздер, кийинки мисалдарды салыштырып көрөлү. Plan, plane, bit, bite, not, note, hope, hope. Бул жөнөкөй эрежени билип алып, миңдеген сөздөрдү оңой жана туура окуй аласыз. Ушундай эрежелерди үйрөнгүңүз келсе, каналыма катталыңыз.